Yuriko Gagarin. Azırkı Askar Şakirov köçösünün uzunluğu 3 çakırım 450 metr. Turası 10 metrden 20 metrge çeyin jetet. Гагарин көчөсүнүн түптөлүү тарыхы 19-чу кылымдын 50-чү жылдарына туш келет. Дароо мындай чоң көчө болгон эмес. Алгач жалгыз аяк жол кийин ат араба жүрүүгө ылайыкталган. Тарых илимдеринин доктору Байболот Абытовдун айтымында Оштун негизги көчөлөрүнүн бири болгон бул көчөнүн түптөлүшүнө Алымбек датканын таасири ролу чоң болгон. Ошол жерден уа марыгы өткөн. Алымбек датка убагында билесиздер, мезгил-мезгил менен келгенде, шаарды ичин, шаарды айланта 9 канал каздырган. Ошол тигил же бул чөлкөмдө жашаган уруу-уруктун өкүлдөрүнө каздырып, анан ошолордун атынан мисалы Жапалак арык, Жапалак уруусунан чыккан жерден Төлөйкөн арык, Барык арык, Уам арык деп, Уам арык ошол ошону бойлой жүргөн элден. Анан көп убакка чейин ошол каналга жараша эле аталып жүрсө керек. Но мурунку аталышы жөнүндө бизде так маалыматтар жок. Кийинчерээк совет доорунун талабына ылайык тар жол кеңейтилген. Улуу муун өкүлдөрүнүн айтымында майда барат башаламан түшкөн, 3-4 кичине жол бириктирилип, чоң көчө түзүлгөн. Жолго туш келген жер тамдар, айрым курулуштар бузулуп, алар башка жайга жылдырылган. Биз бул махалда жаш мектеп балдары дейт, окуган махалабыз. Шунда эс билемен аш көчөлөрүн ачып, эң биринчи Aligi eski tomlar o mahalde, şipir tomlar yok, başka yok. Loy tomlar bulgen mahalde. Aşı mahalde birinci köçelerden bolu koştu. Sentralli köçelerden birincisi bolu, açılgen köçelerden bittersi. Ош шаарын өнүктүрүү, шаардагы да инфраструктураны түзүү максатында Ак Буура дарыясына жанаша чоң жолдор түшө баштаган. Ал убакта Ош шаардык аткаруу комитетинин төрагасы болуп Мамадали Курбанов иштеп турган. Бир канча чоң көчөлөр түптөлүп, алардын арасында Гагарин көчөсү да болгон. Бул 1960-жылдар болчу. Номлары бул махалда Ташлак деген, Ташлак көчө дейди. Верхний Уамский, Нижний Уамский. Yani bir kança köçeler vardı. Anaş köçelerin hamasını ne bakıp durup, tüz kılıp durup, üneki gün Gagarin köçesi kılıp, katta sentralini köçe bulup, kurabiyat kılın geldi. Eski şehirden o Domodukka doğru şu köçe bugü. Şehir diriyken struksiyası aşından başlan geldi. Hazır gede uğramı açıp yürüşedi. Şu Balandin, yakşı arkitektör bugün, şu köp işlerini kıldı köp. Şaharda planirovkası köp işlerdi de. Gagarin köşenin bir yakı da yol bomba kendime geçiyor. Ha, şok aminat geçiyor. O pastara boş dekansı gibi yol bomba. Bir yerden müyadan nime geçip bile dolan nereye hali Gurçinis geçip bile dolan Hazret nime bop kaldı, Manu yük köşe bop kaldı. Şu Manu yük köşeye ulanardı. Aşı Gurçiniski şu eski kiskine yollar, maşınlar yürüdü ama basa manaka kalya bop getirdi yollar. O kalyanı ketmamla tek kızlap, nümay kılıp, yol kılıp, tuzlap durardık eski mahallarda. Гагарин көчөсүнүн эски үлгүсүн мындагы көчөлөрдөн дагы деле көрүүгө болот. Тар ири буйру, анан үйлөрдү аралап кеткен жолдор азырда сакталуу. Бири-биринен аралап өтүп кетсеңиз, шаардын башка бир бөлүгүнө же болбосо башка бир жолго барып кошуласыз. Адамзаттын тарыхында алгачкы жолу Юрий Гагарин космоско учкандан кийин бүткүл Советтер Союзунун баардык өлкөлөрүндөгү шаарларындагы көчөлөргө, мектептерге Гагариндин ысымын ыйгаруу салтанаттуу жөрөлгө болуп калган. Мына ошол убакта Ош шаарда алгачкы космонавтка сый урматын көргөзүп, жаңы ачылган көчөгө анын атын ыйгарган. Тактап айтканда 1961-жылдардан бери бул көчө Гагариндин атын өчүрбөй келди. Bu
Ошол биздин биринчи космонавтка коюлган, космонавттын артына болгон биздин сыйыр матыбыз, биздин аны даңктообуз да, барктообуз да ийретинде Гагарин көчөсү деп аталып калган. Мына бүгүнкү күнгө чейин аталып келе жатат. Бул эми алыс болсок дагы мына өзүбүздөн баягы космонавт чыкканга чейинки бизге жакын духу дагы, руху дагы жакын космонавттардын бири болгондуктан СССРда биринчи учкан космонавт ошонун атынан коюлган. Ал эми 2010 жылдан бери көчөө Аскар Шакировдун ысымын алып жүрөт. Ош шаардык кеңешинин депутаты Шакиров 6 жыл мурунку Оштогу кок алаңда ок тийип курман болгон. Кок алаңда эки элдин тынчтыгын сактайм деп жүргөн убакта ок жаңылып ажал тапкан депутаттын атын элесин төөлүк калтыруу максатында калаа кеңеши көчөгө атын ыйгарууну туура көрүшкөн. Шакиров Аскар Абидинович 1963 жылдын 17 июлунда Алай районундагы Гүлчү айылында туулган. Мектепти бүткөн соң Украинадагы айыл чарба академиясын бүтүрүп, кийин Краснояр шаарында кандидаттык диссертациясын жактаган. Алгачкы ишин Токой чарбалыгынан баштаган. Өзүнүн өжөрлүгү менен бир топ кызматтык тепкичтерди басып, 2000 жылдан 2003 жылга чейин Жалабат мамлекеттик стандарттын башчысы, 2003-2004 жылдары Кыргыз Республикасынын Өнөр жай министрлигинин кеңешчиси болгон. 2005 жылдан 2010 жылга чейин Ош газ ишканасынын директорунун орун басары болуп иштеген. 2007-2010 жылдары Ош шаардык кеңешинин депутаты болуп турган. Шакиров Аскар Абидинович депутат катары Шайлоо округунда шайлоочулар менен тыгыз байланышта болуп, алардын көйгөйлөрүн чечүү күч аракетин жумшап, жакындан жардам берген берип келгендиктен аны эл көзү өткөндөн кийин дагы унутта калтырбай ысымын ошол шайланган округундагы Гагарин көчөсүнө ыйгарып берүү өтүнчү менен кайрылышкан. Аскар Шакиров көчөсүнүн түштүк тарабы Ташкент көчөсүнөн башталат. Башталышында эле Карл Маркс атындагы орто мектеп жайгашкан. Андан бери өзгөчө кырдаалдар министрлигинин өрткө каршы кызматынын, андан бери жаңыдан салынган үй бүлөлүк дарыгерлер борбору, Ош тазалык ишканасы бар. Ал эми көчөнүн батыш тарабында Кыргызстандын аймагындагы жибектен кездеме токуган алгачкы жана жалгыз ишкана жибек комбинаты жайгашкан. Ал азыр соода түйүнү болуп калды. Фергана өрөөнүндөгү классикалык үлгүдөгү эң алгачкы эс алуу жайы ушул Гагарин көчөсүндө жайгашкан. Совет доорунда бул жай Скоблев паркы деп аталып, ошол мезгилдеги чоң кызматтагылардын эс алуучу үйү болгон экен. Азыр эми Ош пансионаты деп аталган бул жай андай деңгээлге жетпесе дагы, кесиптик кошуундун балансында туруп, азыраак эс алуучуларды кабыл алып турат. Ошол азыркы турган чиркөө, чиркөөнүн жанында, чиркөөнүн бул өйүндө гарнизон, аскер гарнизондору тиги Пян базарга чейинки аралыктан баштап, Нар Фрунзе базарына чейин, андан азыркы Токтоол паркынын башатын ошол Скоблев паркынын башаты түзөт. Ошондон сууну арта өтүп туруп, азыркы эс алуу жайына Домодук өтөт. Домодукта азыркы Санкт-Петербургтан ресторан турат. Ошол жерде Ош уезинин үйү болгон. Ал эми паркта ошол жерде болуп, уездин начальниги, анын жардамчылары, уездин депутаттары, шаар башчылары, алгачкы мешандар, купецтер баардыгы эс алган жай ошол чиркөөдөн баштап ошого чейин болгон дагы бул Ферганда Скоблев паркы болуп калган да. Аскар Шакиров көчөсүндө негизинен жеке турак үйлөр, майда соода түйүндөрү, тамактануучу жайлар орун алган. Маданий социалдык имараттар аз жайгашкан. Басымдуу бөлүгү жеке имараттар. Көчөнүн аягы Монуев көчөсүнө барып бүтөт.